Жашоо жаштардын көз карашында чексиз келечек, ал эми карылардын көз карашында кыска бир өткөн чак. Жаштык адашуу, эрезеге жеткен чак күрөш, карылык өкүнүч. Жек көрүүгө жумшалган ар бир саат сүйүүдөн тартып алган кылымга тете. Жүрөктөн кыялданууну жок кылуу жерден атмосфераны алып салгандай. Калыс адамды тууганыңдан артык көр. Караңгылыкты сезбегендер жарыкты издешпейт. Кимде ким алдыга жыла албаса, артка кетет. Бир орунда туруу деген жок. Китеп жан дүйнө, баш баккан терезе. Көз жаш кайгынын үнсүз тили. Көптү билип, өзүңдү билген адамдай көрсөтпөө жан дүйнөнүн бийиктиги. Аз билип, өзүң көптү билгендей көрсөтүү оору. Ошол ооруну түшүнүү менен гана андан арыла алабыз. Кээ бир учурда бир адамды башкарыш бир улутту башкарганга караганда алда канча оор. Мекенге болгон сүйүү үй бүлөдө башталат. Мыкты китепкана эң жогорку кен байлык. Ой жүгүртүү менен гана адам адам болот. Ой жүгүртүүсүз окуу натыйжасыз эмгек. Оор кырдаалдарда акыл эсиңди сакта. Өзүнө болгон сый жана жетишкендик күрөш менен эмгектенүүнүн аркасында гана келет.